Уулан амырдың уу менен уйпалайт жандың уу деген, уч моюл деген жыландың улама кыламдуу менен, укмаксан болуп койбосоң, ушактын арты чуу деген. Убажы далил себеп дейт, угуттуу жанга керек дейт, удайчы бекке жан жигит, улукка жаным белек дейт. Удул бул абал ыңгайлуу, улутман болот элет дейт. Уздардын кашы серпилсе, удургуп сезим делек дейт. Укуму бирге түбүндөң улпакка тууган кебек дейт. Укурук чалма жылкыгаң, ултандык кимге керек дейт. Улага демек босого, уукту боеп жошоло, ултаруң өтүк жумушуң, улапасыйдын дурусу. Уясын куруп асмангаң, умайлар сайрайт тактаңда, учунган айгыр ат болот, уу сөздөн көңүл дак болот. Упчунда калып дилибиз, уңгучу болду тилибиз. Уруят демек азаттыктан уу деп билиңиз. Учмагы дүмөк күндөргө учкаяк буудан миниңиз. Уңгулуу сөздү карманып, эй чиркин, учмактуу доорго кириңиз, уй.